Салам, достор! Бүгүн мен сиздерге Android смартфондагы 99% адам билбеген лайфхакты көрсөтүп бермекчимин. Туура эле угуп жатасыздар, 99% адам билбеген лайфхак. Достор, «Кулакка лапшаны иле бербе» деп комментарийге көп адам жазышы мүмкүн. Мен бул видеону тартаардан мурун эксперимент түрүндө 100 адамга, 100 адамдан сурап көрдүм ушул лайфхакты. 100 адамдын бири дагы билбеди. Достор, муну жада калса телефонду өтө жакшы колдонгон, өтө жакшы билген колдонуучулар дагы билбеши мүмкүн. Эгерде менин сөзүмө, 99% деген сөзүмө ишенбей жатсаңыздар, бул видеону көрүп үйрөнүп, ушул лайфхакты үйрөнүп алгандан кийин эксперимент түрүндө досторуңуздардан текшерип көрсөңүздөр болот. Анда эмесе, кеттик. Телефонго киребиз. Адилет деген номурга чалыш үчүн, мисалы, Адилет А экиде, Д үчтө, И төрттө, Л кайра эле төрттө, төрттү дагы бир жолу басабыз, Э үчтө, Т алтыда. Адилет, менде Адилет ысымдуу үч контакт бар экен: Адилет аке, Адилет дос, Адилет иним чыкты сразу. Мисалы, мен чалууга кирип туруп, мисалы, Жаным деген ысымды мен силерге мисал келтирейин. Жаным, бул көп адамда болуш керек. Ж үчтө, А экиде, М беште, Ы сегизде, кайра М беште. Жаным, мына менде контактымда Жаным апам. Бул өтө сиздерге ыңгайлуу. Мисалы, мына менюдан чалууга киребиз. Жаным, көрдүңүздөрбү, секундта чыгат, терестер секундта чыгат. Көнүп калсаңыздар, бул лайфхак өтө сиздерге мындай чалууга өтө ыңгайлуу. Мен, мисалы, мына кайрадан киребиз чалууга. Апа дегенди териш үчүн А экиде, П беште, кайра А экиде. Апа, апа, көрдүңүздөрбү, өтө тез чыгат. Басабыз, чалабыз, өтө тез чыгат. Жана бир бул кызыктуу, өтө кызыктуу нерсе: бул лайфхак iPhone телефондорунда иштебейт. Ооба, iPhone телефондорунда иштебейт, достор. Бул бир гана Android смартфондорунда иштейт. Эми Android смартфондор кайсылар деген суроолор дагы болуп калышы мүмкүн. Android бул iPhoneдон башка бүт эле баардык телефондор азыр Android системасында. Samsung, Mi, Honor, Huawei бүт Android системасында. Достор, эгерде бул видео сиздерге жаккан болсо, каналга жазылып, лайк басып, досторуңуздар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Саламатта калыңыздар.